Камчыбек Ташиев Казахстанга канча аскер жөнөтүлөрүн айтты. Кыргызстан Казахстанга 150 аскер кызматкерин, 8 дана бронетехника, 11 автотехника жөнөтөт деп билдирди министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев 7 январда жогорку кеңештин жыйынында. Ошондой эле ЖККнын башка өлкөлөрү Армения 100-300 чейин аскер, Россия 1400 аскер, Беларусь 300 аскер, Таджикстан 100-200 чейин аскер кызматкерин жөнөтөт. Бүгүн жогорку кеңештин жыйынында ЖККнын аскердик күчтөрүнүн курамында кыргыз аскерлерин Казахстанга жөнөтүү боюнча ЖККнын өтүнүчү каралып жатат. Булак медиа центр чекиткеси. Нуржигит Кадырбеков: «Мен адамдын каны үчүн жооп берүүгө даяр эмесмин». Бүгүн 7 январда жогорку кеңештин жыйынында Нуржигит Кадырбеков тышкы иштер министрлигинин өкүлүнө бул көрүнүштө агрессия жана террорчулук катары же ички саясий жагдай катары сүрөттөп жатасызбы деген суроо узатты. Биз Казакстандын ички иштерине аралашып, андагы көрүнүшкө баа бере албайбыз. Бизге күндө Казакстандан ар кандай маалыматтар түшүп жатат. Алардын маалыматы боюнча бул террорчулук катары сыпатталып жатат, деди тышкы иштер министринин биринчи орун басары. Нуржигит Кадырбеков адамдын каны үчүн жооп берүүгө даяр эмес экендигин маалымдады. Булак Супер Чекиткечи. Депутат Эрулан Кокулов жыйынды ачык өткөрүү сунушун айтты. Бүгүн 7 январда жогорку кеңештин кезексиз жыйыны өтүп жатат. Анда Казакстанга аскер жөнөтүү боюнча маселе каралып жатат. Жыйында кээ бир депутаттар жыйынды жабык өткөрүү сунушун айтып чыгышты. Анда депутат Эрулан Кокулов кесиптештерин сабырдуулукка чакырып, жыйынды ачык өткөрүү сунушун айтты. Сабырдуулук менен жыйынды ачык өткөрсөк, анткени президентибиз дагы ушуну суранып кетиптир. Мен дагы элдин билишин каалайм, деди Кокулов. Булак Супер Чекиткечи. Казахстан чегараны жапса, Кадырбеков унду желкесине көтөрүп келеби? Камчыбек Ташиев Нуржигит Кадырбековго жооп берди. Бүгүн 7 январда жогорку кеңештин депутаттары Казакстанга кыргыз аскерлерин жөнөтүү маселесин карап жатат. Жыйында депутат Нуржигит Кадырбеков депутаттар чечим кабыл ала турган болсо, конституцияга ылайык келбей тургандыгын айтты. Эгерде биз кандайдыр бир чечим кабыл ала турган болсок, бул конституцияга ылайык келбейт. ЖККнын алкагында биздин милдеттерибиз бар, түшүнөм. Бирок биздин мыйзамыбызчы, жакында эле биз ант бергенбиз, деди Кадырбеков. Мындан тышкары Нуржигит Кадырбеков адамдын каны үчүн жооп берүүгө даяр эмес экендигин билдирди. Буга УКМК башчысы Камчыбек Ташиев жооп берди. Мына мага азыр маалымат келди. Чек арадагы ак жол менен ак тилек бекеттери жабылыптыр. Эртең ундун баасы 10 000 сомго, бензиндин баасы 100 сомго чыгып кеткенде Нуржигит Кадырбеков жооп бербейт. Ал ошол креслосунда отурат. Бул жерде өзүн пиарлай турган учур эмес. Бул жерде мамлекет башчысы кабыл алган чечим. Азыр 7 посттун 4-ү жабылды. Эртең бардыгы жабылса, унду Кадырбеков желкесине ташып келип береби, деп жооп берди Камчыбек Ташиев. Булак Супер Чекиткечи. Шарапаткан Мажитова Казакстанга депутаттарды да жөнөтүүнү сунуштады. Жогорку кеңештин депутаты Шарапаткан Мажитова Казакстанга аскердик күчтөр менен кошо 5-6 депутатты да жөнөтүүнү сунуштады. Анын айтымында азыркы учурда Казакстанга гуманитардык жардам көрсөтүү керек. Аскердик күчтөр менен кошо гуманитардык жардам дагы жөнөтүшүбүз керек. Азыр кырдаал тез арада турукташканы жакшы. Анан 5-6 депутатты да Казакстанга жөнөтсөк, деди депутат. Ал эми Камчыбек Ташиев азырынча депутаттардын барганы дурус эмес экендигин белгиледи. Булак медиа центр чекиткечи. Камчыбек Ташиев: «Азыр бизге күн сайын 2000 казак жараны кирүүдө». Казакстандагы кырдаал курчугандан бери кыргыз өлкөсүнө кирген казак жарандарынын саны кескин өстү. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жогорку кеңештин кезексиз жыйынында билдирди. Анын айтымында коңшу өлкөдөгү кыйын кырдаалда кыргыз тарап көмөк көрсөтүүнүн бардык аракетин көрүүдө. Мисал катары чек араны жаппай, тескерисинче жарандардын бат өтүүсүнө шарттар түзүлгөнүн айтты. Мурда бизге күнүнө 50-60 казак жараны чек арадан кирип жүрсө, азыр күнүнө 2000 казак жараны кирүүдө. Кыргыз-казак чек арасындагы 7 өткөрүү пункттарынын азыр 5-ү иштеп жатат. 2-сүн казак тарап бир тараптуу жапкан, деди Ташиев. Булак Супер Чекиткечи. Алматынын Борбордук аянтында атышуу башталды. Токаев аны түз эфирде көрүп отурат.
Бүгін 7 январь күні Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев чұқыл жиын өткөрді. Бұл туралы қазақ басылмалары хабарлады. Мәліметке сәйкес Тоқаев Алматы шаһарының Борбордық республика аянтындағы атайын операцияны көріп отырады. Қазіргі тапта Борбордық аянтта полиция мен радикал күштер менен байма-бай оқ атышу болып жатқаны хабарлануда. Бұлақ медиа-центр Чекеткейджи. Алматыда түнүменен атышу болгону, көчөдө жансыз денелер жатканы айтылууда. Казахстандын маалымат каражаттары Алматы шаарындагы атышу түнү бою уланып, дагы деле атышуунун үндөрү болуп жатканын маалымдашты. Бул тууралуу маалыматты күбөлөр билдиришкен. Шаарда түнү бою ок атышуулар угулду. Ал эми айрым жерлерде атышуунун үндөрү дагы эле угулуп жатат. Шаардын борборунда митингчилердин тобу Мир телеканалынын имаратын тосуп алышты. Жабыркагандар бар деп жазылат маалыматта. Хабар 24 телеканалынын маалыматына караганда, каза болгондордун жансыз денелери көчөлөрдө ачык эле жатат. Эске салсак, 2 январда Казакстандын батышында суюлтулган газдын кымбатташына байланыштуу нааразычылык акциялары башталган. Кийин нааразычылык акциялары өлкөнүн башка аймактарына да жайылып, ал полиция менен кагылышууга жана тополоңго чейин жетти. Өлкөдө өзгөчө кырдаал жарыяланып, өкмөт отставкага кетти. Булак Евразия Today Чекетро. Казакстандагы кырдаал. Кыргыз аскерлери Кантага авиабазада 2 учакта даяр турушат. Казахстандагы кырдаалга байланыштуу кыргыз аскерлери Кант шаарындагы авиабазада 2 учакта учууга даяр турушат. Бул тууралуу коргоо министри Бактыбек Бекболотов жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Орусиянын Беларусь өлкөсүнүн аскерлери Казахстанга кирди. Армениянын, Тажикстандын аскерлери учууга даярданып жатышат. Биздин дагы аскерлер даяр. Биз келишимге кол койгондон кийин эл аралык аброюбузду түшүрбөшүбүз керек. Биздин аскерлер Канттагы базада 2 учакта биздин чечимибизди күтүп отурат, деди Бекболотов. Булак Супер Чекеткейджи. Садыр Жапаров менен Эрдоган телефон аркылуу Казакстандагы кырдаалды талкуулады. Садыр Жапаров менен Режеп Тайып Эрдоган телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Анын айтымында Кыргызстан менен Туркиянын лидерлеринин сүйлөшүүсү түрк тараптын дебилгеси менен өттү. Мамлекет башчылары эки тараптуу кызматташуунун келечегин ошондой эле аймактагы учурдагы кырдаалды, анын ичинде Казакстанда болуп жаткан окуяларды талкуулашты. Эске салсак, Казакстанда массалык нааразычылык акциялары 2022 жылдын алгачкы күндөрүндө башталган. Мангистау облусунун жаңы өзөн жана Актау тургундары суюлтулган газдын кымбатташына каршы чыгышып, андан соң нааразычылык акциялары башка шаарларга да жайылган. 4-5 январда Алматыда коопсуздук кызматкерлери менен кагылышуу болду. Бүткүл өлкө боюнча алар интернетти өчүрүп, бир катар телеканалдарды көрсөтүүнү убактылуу токтотушту. Президент Касым Жомарт Токаев республикага өзгөчө кырдаал киргизип, өкмөттү отставкага кетирип, коопсуздук кеңешин жетектеди. Ал ЖКК-дан террордук коркунучту жеңүүдө жардам сураганын айтты. Уюмдун жамааттык коопсуздук кеңеши Казакстанга бейпилдик күчтөрүн жөнөтүү ниетин билдирди. Булак Назарньюз Чекеткейже. Эл жана андан чыккан лидерлер улуттун мамлекеттин эң чоң байлыгы. Бийлик менен байлык колдун бири деп кылымдарды карыткан кыргыз элинде таамай айтылган сөз бар. Бийликти сактайм деп далай адамдардын бул жашоодогу эң кымбат болуп эсептелген өмүрүн кыйып жаткандар өздөрү провокацияга алдырып жатканын сезген жок. Казакстандын президенти ОДКБ-дан жардам сураганын өз элине тышкы күчтөрдү каршы коюп жаткан катары кабыл алсак болот. Анткени бийликке каршы митингке 200 гана адам чыккан жок. Бардык аймактан көп адам чыкты. Мына ушундай учурда эл дагы, бийлик дагы таяна турган илимий, аскердик даражалуу адамдардын жардамына зар болуп турат. Же Казакстанда ОДКБ-дан башка таянар, өз уулдары, генералдары жокпу? Токаевдин кадамдарынан кийин көп кыргызстандыктар элге каршы курал колдонбой кетип, калган биздин президенттерге рахмат айтып жатышат. Бийликти кашыкканы калгыча талашпай кетип калгандан дагы ошол башаламандыкты тынчтык жолу менен басууга, талаптануучулук талкалоочуларга каршы турган генерал, коменданттарыбызга дагы рахмат айтышыбыз керек. Үч революцияда тең ОДКБ-сындагы башка күчүн дагы киргиздирбей өзүбүз чечишип алабыз деп эгемендүүлүк уланып келатат. Элдин арасында коркпой топтолгон элди баштай турган адамдар жок болуп жатат Казакстанда. Мисалы Ош окуясында дагы, Октябрь окуяларында дагы башаламандык учурунда жоопкерчиликти өз колуна алган генерал Курсан Асанов абакта жатканы өкүнүчтүү.
Чото чыгаандар жаштар алдыда дала иштин майын чыгарып, таш чайнап темир эрите тургандар абакта жатканы өкүндүрөт. Айтайын дегеним казак туугандарга, Курсан Асановта иш билги, кесипкөй, тубаса генералдар керек болуп турат. Жакшылык Бердибек уулу.